Ое, бүгүн ультиматум хайлайт па не? Ассалому алейкум, достор, кандайсыздар? Сиздер менен мен, Баян. И бүгүнкү видеодо ультиматум ойноп турган болом. Видеого лайк, подписка басканды унутпагыла, и биз видеого кеттик. Если мына зажим болсо, чыгып кетем эркекче эми, жаман зажим кылып атасыз го. Эми азыр музыка этпесе эле болду. Эми айттым го, зажим болсо, чыгып кетем эркекче. Хоп, биз да зажим кылып коебуз, чыгабыз дагы. Зажим кылып эмне көрсөт? Бот эмнеге ушундай боттор чогулган? Флагыбызды кылабыз мына. Ар бир бот да чыгып кетем. Короче, бул зажимчик жаман. Ну хотя бы ушул жакшы ойношо керек, без зажим кылыпчы. Так, вот так эмнеге турат? Ушуна келебиз дагы. Мына жат, лучше настройка купи дейсиң го. Короче, мына бул денеге жаман атат экен. Эми мына кып кызыл деди го. Ушундай кып кызыл лайкты басып койсоңор, жигиттер. Негизи ушундай зажимниктер эмнеге ультиматумга кошулгон эми? Мына качат го мына азыр. Эмне, эми мына качып кетти, жаман качты. Эма, мына болду экен, зажим кылса, чыгып кет. Эма, жаман. Ушул жерде турам, зажим кылган болсо, мен чыгып кетем. Чыктым мен. Мындай жерде бар болгондон жолу жакшы го, чыгып кеттим. Короче, экинчи раунд кеттик. Короче, жигиттер, экинчи раунд эмес, уже беш алты раунд алмаштырып, мен чыгып кеттим окшойт. Зажим кыла берет, кыла берет. Мына пинг да, эма, мындай пинг боло туруп койдум го мен. Майли, көрөбүз, братчика. Өзүнчө жана раундда пинг болот дагы, атып коет. Эми ушуна келебиз дагы. Мына сага лучше настройка купи, братишка. Ошол, короче, мына мен издеп жүрөм. А, мына жакта жүрөт го. Эми так, раш кылабыз. Ушундай келебиз дагы, мына көчүрө турганды жандырабыз. И мына сага кып кызыл жатат го, ё моё. Короче, эки спас алыптыр. Так, эма, дене катсаң, боссуң. А, бот экенсиң го, бот кийинип турасың го. Экинчи раунд башталды. Короче, ушул раундду ала албасам, мен ботмун. Короче, ошону чыгабыз дагы. Мына 58 58ден ссылка аттым го. Мына баягы издеп жүрөм го, ё моё. А, вот ушуну чыгабыз дагы. Мына сага, ема, азыр жок деди го. Так, жигиттер, короче, ушул жерде бир реклама кылып таштайын. Эмне десеңер, Сакен деген бир тиктокерди реклама кылып коеюн, достор. Короче, ушул балага лайк, подписка басып койгула. Эми сөзүм аякталбай калды. Так, ушундай чыгабыз дагы, ушундай келебиз дагы, ушундай келебиз дагы. Массаңа. Короче, достор, короче, ушул Сакен деген балага лайк, подписка дегенди басып койгула. Комментарийге «Паэлден келдим» деп жазып койсоңор, мощный болот. Сиздер менен болгон мен, Мел. Так, жигиттер, эми настройкага келсек. Так, короче, ушундай обзор 100, калимата тоже 100. Ушундай, короче, и кнопка ушундай көрсөтүп коеюн. Короче, так, ушундай дальше кетебиз башка. И настройкага киребиз. Кнопка 60 100, кнопканын местосы ушундай. Короче, кнопканын местосун ушуну алып кое болсоңор, мощный хит кетет. Бизге 100 и ушуга 100, ушуга өткөзүп, ушундай кылып койсоңор, достор, телефонуңар катып, все болду. Короче, сиздердин хеджетиңер айбан чыгып коет десем, пока.